Баасын канча дейсиз мына? Реальный клиент болсо, канчага берем дейсиз? Канча мындай, канчага сатам деп максат кылып келдиңиз? 6,5 деп атабыз. Реальный клиент боло турган болсо, 6,2ге беребиз. 6,2ге бересиз. Ошондо примерно бир сомго канчага берип каласыз ошондо? Сомго эми чагыш керек да, азыр канча болуп калат. Канча, ошону чыгарыш керек, а? Келиңиз, анда арт жактарын бир көрүп коелучу. Багажды ачыңыз, багажды. Степти сүйүп, издеп жүргөндөр өтө көп. Такси көргөн эмес машина. Такси көрбөгөндүгү чынында байкалып турат. Мына, өзүңүздөр көрүп турасыздар, үстүңкү салондорду, отургучтары таза, мына, кыймылдабайт. Мына, көрүп турасыздар. Бул Honda Step бүгүн спада болот ошондо, э? 2,4 объем. Көрүңүздөр, мына, урматтуу достор, биз сиздерге кийинки унааны көргөзгөнгө аракет кылабыз. Номерин айттык, кызыккандар болсо, чалып сурап көрүңүздөр. 54 33 деген бишкекский номерде Honda Step бүгүн ак түстөгү унаа турат. Ал эми, достор, бул жерде силерге кийинки көргөзүүдө Honda Fit 2003, 1,5 объем экен, 320 000 сом экен. Honda Fit, 0703 15 64 42. Бул жерде ак түстөгү Toyota Ist үлгүсүндөгү 1,3 объем, 2003 жылы чыгарылган, 290 000 сом сурап жатат экен. Мына, ички салондорун дагы көрүп коюңуздар. Toyota Ist жакшы унаалардын бирөөсү. Эми наличка, реальный клиент болсо, канчага бересиз? 280, да? 10 000 сом түшүп берет экенсиз. Достор, бул жерде дагы бир 1,3 объемдогу, 2005 жылы чыгарылган. Бул рестайлинг болуп калат ошондо. Мотору дагы таза. Баасы 350 000 сом экен. 350 000 сом. Бул жерде Toyota Mark X серебряный цветте турат. 2005 жылы чыгарылган, 2,5 объем экен. Аттын күчү 250 аттын күчү бар экен. Состояниясы жакшы, коробкасы, өзүңүздөр жакшы билесиздер, автомат, баасы 6500 доллар. Достор, бул жерде сол рулду дагы бир силерге биринчи дагы бир Honda Civic үлгүсүндөгү унааны көргөзүп кеттик эле. Дагы бир ушул жерде дагы бир бар экен. Кара түстө 1,6 объем, 1,6, 2005 жылы чыгарылган. Телефон номерин де силерге жарыялап коелу: 0777 77 14 51. Баасы 360 000 сом экен. Мына, ички салонун көрүп коюңуздар. Коробкасы автомат, мына, отургучтары дагы кызыл түстө чехолдор менен салынган, таза экен. Сол рулду унааны издеп жүргөндөр болсо, көрүңүздөр. Бул жерде Honda Airwow деген 2005 жылы чыгарылган, 1,5 объем, 420 000 сом сурап жатат экен. Достор, эми биз сиздерге ушул унааны көргөзүү менен бул видеобузду жыйынтыктайбыз. Баасы 400 000 сом экен. Аккорд 2005, 2 объем, 8-9 расход кылат деп жазыптыр. Ушунда серебро цвет.